Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Ноокаттын Токтомат Зулпиев айылдык аймагындагы Атамерек айылындабыз. Атамеректен бүгүнкү чыгарылышта дыйкан достор ушул жерде, ушул сарайдын ээси, ушул сарайда ат багып, кой багып, ушул жакшы бир аттарды арзан элге бир жакшы аттар чыгарып берем деп турат. Тилектен мен бир толугураак маалыматын алайын. Эгерде жакса, достор, келиңиздер дагы, соодалашыңыздар. Тилек бай, ассаламу алейкум! Алейкум. Ден соолук иштериң жакшыбы, тынчсыңбы? Канча? Канча ат чыгарабыз бул чыгарышка? Үчпү же экөөбү? Экөө. Экөө. Айда, ана мындай айда бер, экөө. Бул жаныбарды жемге толтуруп койсун да, неме, Тилек, а? Ушуну минип чыгарсаң, кандай болот эле? Минсе да болот. Минсе да болот, а? Болот да. Минбедиң сен, а? Минбедим. Жашы канча бунун? Жашы жаңасы. Жаңасы, жаңасы. Азу сайганбы? Азысы. Так. Азысы жаңы сайып чыгып мына. 4 миллиметр. Аха. Бою канча чыгат, тикиш? Боюн өлчөп атпыз да, боюн. 1.50нүн үстү чыгабы? 1.50 чыгып калат. 1.50 чыгат, а? Жаныбар. Бол. Ыраза бир дыйканга Бол. жакшы ат кылам дегендер соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Мингиси жакшы, а? Туяктарында айып жок, а? А, туяктар такага үйрөнгөн. Чакан жаныбар экен да бул, а? Такага үйрөнгөн. Так, сакен жипти алып ал эми. Бол, бол, бол. Ака. Ана, достор. Бол. Баасын канча коебуз, тикиш, биринчи номер? 120. 120 000 сом, а? Кем койбосун, этият бол. 120 000 сом кеми бар. Соодалашып, баалашып көрөм дегендер ушул алиги Атамеректеги ушул Зулпиевдин конторасынын өткөндө суу, таза суу чыккан жер бар, грант бар. Ошодон туш кирсеңиздер, мына ушул сарайда аттар байланып турат. Көрдүңүздөрбү? Тикиш, экинчи номерди алып чыгайлыбы? Экинчи номерде. Алып чык, алып чык, досум, кеттик, көрсөтөлү анда. Ана. Сүрөткө тартып болсун да. Сүрөтү барды, бүттү. 120 000 сом кеми бар. Соодалашып, баалашып көрөсүздөр. Тикиш, жакын эле айттыңбы? Жакын эле. Жакында болот. Ооба. Боло турган жер, а? Жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, экинчи номердеги бул бурул жаныбарды бир тарап койбопсуң, а, тикиш, а? Ушу болгону болгондой көрсөтөт экенбиз анда, а? Тарап коюнба. Мындай буруп койчу. Мынага буруп койчу. Жогору буруп койчу. Мына. Мына, достор. Бунун жашы канча, Тилек? Бурундуку 3. 3 жашар. Жаңы пышты. Бышты. Бышты. Бою канча чыгып калат ушунун? Боюн деле ошондой эле. Бир бул өлчөнгөн 1.50. 1.50нүн үстүндө жок, а? Жаныбар такаларын кабып койсуң го мунун, а? Такалары. Бастырчы бир эки. Чоң нерсе экен бирок, достор. Мына семиздиги дагы анандай бир жакшы өспүрүм дегендер көрсөңүздөр болот, чындыгында бою дагы бийик. Туяктарында айып жокпу, Тилек? Туяктарда айып жок. Мүнөзү жоошпу? Мүнөзү орто. Орто. Тээп иштебейби иши кылып? Жок, иштей турган. Мингенде үркпөйбү? Үркпөйт, үркпөйт. Үркпөйт, а? Да, ойнойт да мындай. Ден соолугунда айып жокпу? Ден соолукта жок айып. Айыбы жокпу? А. Айта бер, айта бер, айта бер. Бели бар го, бели кыйшып. Мына мындай түз бастырчы. Бели кыйштан сойгонго да мындай. Сойгонго эле да айта бер. Сойгонгобу, а? А, мына видеону улантып эле кетти. Мына, достор, атты кааласаңыздар, ат кылып минем дегендер, ат кылсаңыздар болот. Анан эме бир жакшы бир союшка издегендер болсо дагы эле экөөнө тең кете берет экен да ушунда. Жамгырда не кылганда, чабылганда, жыгылганда ошо кичине ошо бели мындай не болуп калган. Негизи өзү жакшы эле ат болчу булчу. Жакшы эле ат болчу, минги болчу, өзүбүз минет элек муну. Азыр эми Арага түз бастырчы дагы бир байкап коёбуз. Саяпкерлер сындап көрсүн. Мына, достор. Баасын айт эми. Баасы 115. 115 000 сом. 115 000. 115 000 сом кеми бар. Кеми болот сөзсүз. Ооба. Соодалашып, баалашып көрөм дегендер, мен Тилектин номерин экран бетине жайгаштырдым. Келесиздер дагы, жол боюнда, достор. Ош Исфана, Ош Баткен трассанын жолу боюнда ушундай эле бир жолдон солго же болбосо Ош тараптан солго, Ноокат тараптан Ошко карап оңго киргенде эле мына сарайды дагы бир көрсөтүп коеюн сиздерге. Ушул сарайдан келип алып кете бересиздер. Ана, Тилек, анда соодаң берсин, а. Бир жакшы өспүрүм издегендер келсин, соодалашабыз, достор, баалашабыз. Көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.